Саламатсыңарбы окуучулар? Видео сабакты баштайбыз. Кыргыз тили боюнча 9-класстар үчүн. Сабактын темасы айкындооч мүчөлөрдүн түшүндүрмө мүчөлөрү. Сабактын максаты түшүндүрмө мүчөлөр тууралуу жалпы маалыматка ээ болуңар. Күтүлүүчү натыйжалар. Сабактан кийин сүйлөмдөрдөн түшүндүрмө мүчөлөрдү таап, аныктама берүүгө үйрөнөсүңөр. Өз алдынча сүйлөм түзүп, талдоо кыласыңар. Түшүндүрмө мүчөлөр деген эмне? Сүйлөмдүн ар бир мүчөсүнүн ээнин, баяндоочтун, аныктоочтун, толуктоочтун, бышыктоочтун маанисин тактап жана толуктап турган кошумча айтылган сөз же сөз тизмеги түшүндүрмө мүчө деп аталат, балдар. Мисал келтирели. Кыргызстанда өсүүчү ийне жалбырактуу жыгачтар Тянь-Шань карагайы, арча, кызыл карагай эң баалуу курулуш материалы болуп саналат. Бул жерде өзүңөр көрүп тургандай асты чийилип турган Тянь-Шань карагайы, арча, кызыл карагай деген сөз тизмектери түшүндүрмө мүчө катары берилди. Түшүндүрмө мүчөлөр, балдар, 5ке бөлүнөт экен. Түшүндүрмө ээ, түшүндүрмө баяндооч, түшүндүрмө аныктооч, түшүндүрмө толуктооч жана түшүндүрмө бышыктооч болуп. Түшүндүрмө аныктооч деген эмне? Атооч сөздөрдөн турган сүйлөм мүчөлөрүн ээни, аныктоочту, баяндоочту жандап, алардын маанилерин тактап, толуктап жана кошумча маани берип турган сөз же сөз тизмектери обочолонгон түшүндүрмө аныктооч деп аталат. Мисал айталык. Көлдүн, касиеттүү ысык көлдүн суусу өтө эле көп ооруларга даба болорун мурун ким билиптир? Бул жерде аныктооч көлдүн эмненин, негизги аныктоочко касиеттүү ысык көлдүн деген сөз айкашы түшүндүрмө аныктооч катары берилди. Алардын ата-эненин ордун басар балдар бар. Бар кимдер? Балдар. Кандай балдар ордун басар аныктооч? Ал эми кимдердин ордун басар? Алардын. Бул жерде дагы бул негизги аныктооч. Ал эми ата-эненин деген, алардын деген негизги аныктоочко тактоо маанисинде берилген түшүндүрмө аныктооч катары айтылды. Түшүндүрмө толуктоочко кайрылалы. Сүйлөмдөгү толуктоочтук милдет аткарган сөздүн маанисин тактоо, толуктоо жана чечмелөө үчүн алынган сөз же сөз тизмеги түшүндүрмө толуктооч деп аталат. Мисалдар. Айылдын алдыңкы ишкер айымына Айгүлгө кошумча акы берилди. Эмне болду? Берилди. Эмне берилди? Эмгек акы берилди. Эмгек акы кимге берилди? Айымына. Бул жерде негизги толуктооч айымына. Ал эми Айгүлгө деген кошумча түшүндүрмө толуктооч катары айтылып жатат. Дагы бир сүйлөм. Айнура эжени менин биринчи мугалимимди өмүр бою унутпайм. Кимди унутпайм? Эжени. Берде негизги толуктооч. Ал эми менин биринчи мугалимимди. Бул түшүндүрмө толуктооч катары айтылган сөз айкашы болуп турат, балдар. Эми түшүндүрмө бышыктоочко көңүлүңөрдү бургула. Сүйлөмдөгү негизги бышыктоочтун маанисин тактоо, толуктап түшүндүрүү үчүн колдонулган кошумча сөз же сөз тизмеги түшүндүрмө бышыктооч деп аталат. Мисал айталы. Күзүндө боз кыроо маалында күлүктү бир аз кое беришти. Кое беришти. Эмнени кое беришти? Күлүктү. Күлүктү качан кое беришти? Күзүндө кое беришти. Бу жерде күзүндө деген мезгил бышыктооч, негизги бышыктооч, ага боз кыроо маалында деген түшүндүрмө бышыктооч, анын маанисин тактоо иретинде айтылды. Дагы бир сүйлөм. Алыстан кырман жактан коңгуроо кагылды. Эмне болду? Кагылды. Эмне кагылды? Коңгуроо кагылды. Коңгуроо кайдан кагылды? Алыстан. Негизги бышыктооч.
кырман жактан деген бул түшүндүрмө бышыктооч катары берилди. Асан шаарга окууга, экзамен тапшырууга кетти. Бу жерде экзамен тапшырууга деген түшүндүрмө бышыктооч катары айтылып жатат. Балдар, силердин көңүлүңөрдү бир нерсеге бургум келип турат. Түшүндүрмө негизги бышыктоочтор дагы түшүндүрмө мүчөлөрү дагы негизги мүчөлөр түшүндүрмө мүчөлөрү дагы айтылышы бирдей ыргакта, бирдей интонацияда айтылат. Мисалы кайра окуйун. Күзүндө боз кыроо маалында күлүктү бир аз кое беришти. Алыстан, кырман жактан коңгуроо кагылды. Асан шаарга окууга, экзамен тапшырууга кетти. Мына көрдүңөрбү? Негизги мүчө дагы түшүндүрмө мүчөлөр дагы бир интонацияда, бир ыргакта айтылып жатат. Андан сырткары силер негизги бышыктооч кандай милдет аткарса, ага кошумча берилген сөз же сөз тизмеги дагы ошол милдетти аткарарына көңүлүңөрдү бургум келип атат. Ушуну жакшылап эсиңерге түйүп койгула. Эми балдар, силерге сабакты бышыктоо үчүн тапшырмаларды берем. Сүйлөмдөрдү, мисалы, менин классташтарымдын окуудагы жетишкендиктери эң жакшы. Бул жерде классташтарымдын деген аныктооч, негизги аныктооч, буга силер түшүндүрмө аныктоочторду кошуп жазасыңар. Ал өз жакындарын үйүнө конокко чакырды. Жакындарын деген бул жерде толуктооч, силер түшүндүрмө толуктоочторду кошуп жазгыла. Бизде мал чарбачылык, дыйканчылык абдан өнүккөн. Бизде деген бышыктоочко силер түшүндүрмө бышыктоочторду кошуп түзгүлө. Андан сырткары ар бирине дагы бирден сүйлөм түзүп талдап чыккыла. Бул силерге сабакты бышыктоо үчүн тапшырма болуп саналат. Ал эми үйгө тапшырма. Айкындооч мүчөлөрдүн ар бирине 2ден сүйлөм түзүп, тыныш белгилерин далилдегиле. Эрежелерди окуп, түшүнүп, жаттагыла. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Сабак аякталды. Саламатта болгула, менин сүйүктүү окуучуларым.